Саламатсыздар бұр мәтту Тезқабар каналының көрушілері. Қадырман қырғызстандықтар, қалай қалқ, біздің подписчиктер, менің күй ұрмандарым, саламатсыздар ба? Барыңыздарға Ош Бишкек жолынан жалынды ұсық салам айтам. Мен кече 2019 жылдың 4 июль күні кечке жуық Оштон Бишкекке сапар тартқам. Бүгін 5 июль жума намазына чейін Жалалабад шаарында іштеп, жума намазды Жалалабадтағы Сузақ айлампасының жанындағы чоң мечитте оқып, андан ары дуа тілеп, жолуузду улантык. Мына жума намаздан кийин жолго чыгып, азыр мына саат 7'den өттү, тактап айтканда 19:00'дан өтүп калды. Мен токтогул жергесинен өтүп, Чычкан сайга кирдим. Жаратылыштын кооздугуна суктанып, Бишкекке көңүлдөгүдөй бара жатам. Кудайым ак жолун насип кылып жатат. Мына ушундай темпте шашпастан бөөдө кырсыктан алыс ак жол менен кирип баралы деген тилек максат менен кетип бара жатам. Амандашып алалы. Кудайга шүгүр, менин ден соолугум чың, иштеп жатам, кызматты кылып жатам, аракетти кылып жатам. Ал эми сиздердин дагы ден соолугуңуздарды сурагым келип жатат. Эң биринчиси ден соолук. Биз Чычкан сайдагы дарыядан көпүрөдөн өтүп баратабыз. Ден соолугуңуздар кандай? Эң биринчи ден соолук керек. Ден соолук болбосо анда эч бир нерсе көңүлдөгүдөй болбойт. Ошон үчүн жараткан Алла Таала баарыңыздарга ден соолук берсин. 6 саныңыздарды аман кылсын дегендей, үй бүлөңүздөр менен тынч, аман өмүр сүрүшүңүздөрдү насип кылсын. Сиздер араңыздарда кимдер бул жолдо жүргөн, кимдер жүргөн эмес, аны мен билбейм. Бүгүнкү күндө биздин каналда 350 миңге жакын катталуучу катталды. Албетте баарыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Биздин каналга катталып, ар бир чыгарган видео материалдарыбызды, ар бир чыгарган маалыматтарыбызды кайдыгер карабастан, көрүп, зерикпестен, эринбестен маалымат алып дегенде бизди колдоп, класс басып, комментарий жазып, же болбосо жакындарыңыздарга сунуштап, мына ушундай колдооңуздарга терең ыраазычылык билдирем. Сиздердин аракетиңиздер, сиздердин жардамыңыздар менен биздин канал бүгүнкү күндө 1,5 жыл аралыгында 350 миң катталуучуга жетти. Буюрса, биздин максатыбыз чоң. Тезкабар маалымат жарнамалык агенттиги буюрса келечекте Кыргызстандагы номер биринчи маалымат жарнамалык агенттикке айланат деген терең ишеничибиз бар жана максатыбыз бар. Буюрса, быйылкы жылдын аягына чейин 500 миң катталуучуга жетебиз деген терең ишеничибиз бар. Ага дагы сиздердин салымыңыздар керек. Ошон үчүн баарыңыздарга ийгилик каалап сиздерден суранат элем. Бизге жардам бериңиздер, бизди колдоңуздар, класс басып комментарий жазууну эч качан унутпаңыздар. Биз Чычкан сайдагы Белек Балбан мейманканасына келдик. Ушул жерден оң жакка бурулуп, Белек Балбан эс алуу жайына кирсе болчудай экен. Дарыя ушунчалык кириптир. Ала белдеги мөңгүлөр эрип, ылдый карап, шарактап дарыя агып жатат. Азыр биз Чычкан сайдагы Пельменныйга чейин мен сиздер менен түз эфирде бирге болом. Мынал жерде сол жакта Канышай деген тамактануучу жай бар экен. Айтыңыздарчы, мен сиздерден дагы бир нерсени сурагым келет. Ош Бишкек жолунда жүргөндө кайсы тамактануучу жайга токтоп тамактанат элеңиздер? Комментарийге сөзсүз түрдө пикириңиздерди калтырып коюңуздар.
анткени көпчүлүктүн ой пикири менен эсептешкендей бололу. Мен жеке башкасын билбейм. Мен өзүм ар дайым ушул жанында дарат алганга, намаз окуганга, мечити бар, бардык шарты бар, ич каурасы дагы жакшы, тейлөөсү да жакшы. Пельменнийга кирем. Ошол жерден тамактанып өтөм. Ошон үчүн ошол жерге чейин мен сиздер менен бирге болом. Мына ушул жерде дагы көрүп турасыздар, сол жакта Ак Өргө деген, Халиф деген чайканалар бар экен. Унаалар токтоп турат. Халиф чайканасы, Таш Көмүр кафеси бар экен, Кербен Баяман кафеси дейт, Куурдак борбору дейт, Форель дейт. Кыскасы көп экен бул жерде делечи. Мына сол жакты карап кете бериңиздер. Ак Бата дейт мына. Таштам эс алуу жайы дейт. Көрдүңүздөрбү? Мына ушул жайларды карап өтүп кетсеңиздер, бүгүн абанын температурасы Жалал Абад аймагында Токтогулга чейинки абанын температурасы 30 градустан 35 градуска чейин жылуу болду. Күн абдан ысык болду. Жап жашыл болуп турат азыр деле. Бир аз убакыттан кийин буюрса бул жерлер дагы саргая баштаса керек. Биз деңиз деңгээлинен кыйла жогорулай баштадык. Абанын температурасы дагы бир аз муздай баштады. Жана жолдо келе жатканда унаанын терезесин ачып, айнегин ачып, колду сыртка чыгарган учурда сырттан жылуу шамал, жылуу жел унаанын салонуна кирип жатты эле. Ал эми азыр бир аз муздагыраак шамал кире баштады. Ал жерде Лейлек деген кафе бар оң жакта. Менимче Лейлектиктер ачса керек. Мына ушул жерде караңыздар, Лейлек деген. Жанында бал сатышат. Мен азыр скоростту 60-70, максимум 80ге чейин кармап кетип атам. Мынандайда обгон алып өтүүгө туура келет. Дамдыкты тездетүүгө туура келет. Бензовоздорду кетип атканын караңыздар. Түтөп калыптыр мынау КамАЗ. Сол жактан агарып мрамор таштары чыккан окшойт. Караңыздар. Же мрамор ташы өндүрүлөбү же союз убагында өндүрүүгө аракеттер жасалганбы? Айтор бул жерде дагы аппак болуп сайдын боорунда таш жатат. Мрамор таш экен. Көрүп турасыздар. Ал эми жолдун аркы бетине, берки бетине жогорку чыңалуудагы электр чубалгылары тартылган. Менимче Токтогул ГЭСТен чыгып Бишкек чүй өрөөнүнө электр оттоого барса керек. Буюрса биз сиздер менен эртеге Бишкек шаарында көрүшөбүз. Бүгүн түнгө жуук барып калсак эс алабыз. Бишкекте көрүшө тургандар болсо анда биздин телефон номерлерибиз иштейт. Кызмат болсо айтсаңыздар болот. Биз сиздер менен көрүшүүгө же болбосо кызматташууга даярбыз. Ар дайым сиздер менен боло беребиз. Биз чычкан сайдын эң кооз жерлеринде чыгып баратабыз азыр. Араңыздарда бул жолдо жүргөндөр барбы, жокпу, билбейм. Балким
Чүй, Талас, Нарын, Ысык Көл облустарында жашап, ошол жакта чоңоюп, бул жакка келелек болсоңуздар, анда Ош менен Бишкекти туташтырган Жалал-Абад аймагындагы аралыкта мына ушундай кооз жерлер, кооз жолдор бар экендигин дагы билип алсаңыздар болот. Mercedes-Benz Ешка кетип жатат, 43-46 Е дейт. Объем 2-3 болса керек. Биз келип калдык мына Пельменнига. Жакындап калдык. Көрүп турасыздар. Азыр ушул жерден чыгып сол тарапка токтойбуз. Буюрса биз токтоп, курсак тойгузуп турган жерге дагы келип калдык. Окшойт. Менимче ушул жер. Адашпасам, мына ушул жер экен. Көрдүңүздөрбү? Поворотникти жандыралы. Ушул жерде мына сол жакта мечит бар, көрүп турасыздар. Дааратканалар. Элдин көпчүлүгү ушул жерге токтойт. Биз дагы ушул жерге токтоп, бир катар пельменди уруп, анан жолубузду улантабыз. Азыр унаа коюуга жай издейли. Ушул жайлардын бир жерине азыр унаабызды жайгаштырабыз, анан жолубузду улантабыз. Курсакты тойгузабыз деген. Так. Мына эжелерибиз качабы экен эми? Мен сиздер менен коштошом. Золотой Улей деген пельменига келдик. Курсакты тойгузалы, курсактоп кайгыжап кылалы, анан кийин жолго чыгабыз. Буюрса дагы жолдо сиздер менен жолугушубуз мүмкүн. Кайрадан сөзсүз түрдө эфир аркылуу дегендей. Мен ушул жерге унаамды коеюн. Жаратылыштын кооздугу тим эле суктандырат. Парковка дагы бар. Ушуну менен коштошобуз. Көрүшкөнчө.